Ассалому алейкум, улуу кыргыз элим, аталарым, апаларым, баарыңыздарга Кудайдын тынчтыгы болсун. Мына Сооронбай Жээнбеков президентибиздин кечээ кылган иши тарыхта алтын тамга менен жазылып калды десем, жаңылышпайбыз. Эмне себеп дегенде, мына 4 күндөн бери тынчыбай жаткан саясатчыларды мына өзү армия менен барып, мына Атамбаевди, Бабановду, Курсант Асановду, Момбековду, Сурабалдиеваны, Токтогазиев, Жанат Акаев, Сариев, булардын баарынын арам оюна чекит коюп, мыйзам чегинде баарын жазалады. Садыр Жапаровго эң чоң жеңишти сиз алып бердиңиз. Аллахым сиздин өмүрүңүздү берсин. Сиз туура жолду тандадыңыз. Эл колдогон Садыр Жапаровду өзүңүз колдоп жана депутаттын баарын чакырып, 100% тикеден тик туруп, Садырды шайлатып бердиңиз. Кудайым сиздин бул ишиңизди эч убакта унутпайт. Ошондой эле, кыргыз эли, жаштар, сизге бүгүн ыраазы болдук. Ушундай кырдаалда ушундай таза жигитти тандаганыңызга сизге Кудайым өзү жардам берсин. Жана сиз азыр 5-6 ай кетпей иштеп бериңиз, сизден, жаштар, суранабыз. Себеби дегенде, мына бүгүнтөн баштап күбүр шыбыр кеп тарай баштады: Садыр Жапаровду Сооронбай Жээнбеков кетсе, 1-2-3 айдын ичинде биз кулатабыз же болбосо парламенттик шайлоодон кийин жөн эле кулатабыз деген мына кептер таркап атат. Бул сөзсүз боло турган саясат. Ошон үчүн сиз тикеден тик туруп, 2 айдан кийин шайлоону өткүзүп, андан кийин президенттик шайлоону чукул өткүзүп, Садыр Жапаровду президент кылып, өзүңүз душмандардан коргоп, ушул кишини бизге президент кылып, Кыргызстандын келечегин тапшырып, анан кийин кетиңиз. Ошон үчүн 5-6 ай сиз кетпеңиз. Сиз кетсеңиз, сөзсүз душмандар Садыр Жапаровго кол салып, кайра эле мурдагы арам ойдогу адамдар басып кире турганы айдан ачык болуп калды. Ошон үчүн, жаштар, суранабыз, сизди биз кет дебейбиз, сизди эч ким кет деген жокпуз. Биз ушундай жаш муун, тазалар келсин, эски саясатчылар жок болсун деген гана бир принципте болчук. Бүгүн биз саясатты көрдүк. Сиз туруп бербесеңиз, Садыр Жапаровго өтө чоң бут тосуулар болот экен. Ошон үчүн сизден суранамын, жалпы биз, жаштар, суранабыз: Сооронбай Жээнбеков, кетпеңиз. 5-6 ай ушу жаштар алып барган Садыр Жапаровдун колуна кол, бутуна бут болуп туруп бериңиз. Сизди билебиз, намаз окуйсуз, ыймандуу кишисиз. Садыр Жапаров да намаз окуйт, ыймандуу киши. Сиздер бири бириңиздерге бекем жардам кылып, ушул кыргыздын келечеги үчүн иштеп коюңуз. 5-6 ай сабыр кылып, чыдап коюңуз. Ушу жаштар үчүн, кыргыз эли үчүн сизден биз суранабыз.